Саламатсыздар ба, Марва телеканалынын көрүүчүлөрү жана Насихат радиосунун угармандары. Сиздер негизги маселе берүүсүнүн бүгүнкү чыгарылышын көрүп жатасыздар. Ал эми бүгүн баарыбызга белгилүү болгондой, мындан бир нече күн мурун, тагыраак айтканда 14 ноябрда бизде саламаттыкты сактоо министрлиги тарабынан өлкөбүздөгү 11 жана 14 жаштагы кыздарга жатын моюнчасынын рагына каршы эмдөө жүргүзүлгөн болчу. Мына ошол эмдөө негеле биздин канчалык деңгээлде милдеттүү ошол вакцинаны алуу. Мына ошол тууралуу бүгүн сөз болмокчу. Ал эми бүгүн биздин студиябыздын коногу бар. Биздин студиябыздын коногу Бишкек шаарындагы номер 1 үй бүлөлүк медициналык борборунун врач-гинекологу Дилара Жунушева болмокчу. Саламатсызбы эже? Саламатсыздарбы. Студиябызга кош келдиңиз. Саламатсыздарбы. Жакшы келип алдыңызбы эже? Жакшы. Эже, эми биринчи эле суроо мындай болсун, ошол папиллома вирусу деген эмне? Анан ошол биз жакында эле ошол 11 жаштан 13 жашка чейинки кыздарга мындай милдеттүү түрдө берилген вакцинанын бул канчалык деңгээлде алуу керек эле ошону? Бул папиллома вирус, бул адамдардын папиллома вирусу деп аталат. Бул вирус РНК содержащий, ДНК содержащий болуп саналат. Акыркы убакта бул маселе биздин өлкө эмес эле баардык жер жүзүндөгү көйгөй болуп саналат. Бул негизи башка Европа өлкөлөрүндө 2016 жылы эле эмдөө башталган. Биздин могу коронавируска карата бул эмдөө бизде кечиктирилип башталды да. Бул негизи эле 2019 жылы 1131 буйрук боюнча Кыргызстанда эмдөө башталышы керек болчу. Ошо вируска карата биздики кичине кечтелип калды. Бул вирус негизи кооптуу деп саналат, анткени бул вирус теринин катмарын жана чел кабыкты жабыркатат. Өзгөчө өспүрүмдөр жанагы турмушка чыга элек кыздарга эмдөө жасалат да, анткени бул вируска карата ошол кыздардын организминде уже иммунитет бул вируска уже иштелип баштайт. Ошон үчүн 11 14 жашка чейин деп тандалган. Ошон үчүн биздин өлкөдө бул вакцина жасалып башталды да. Бул абдан эле жакшы вакцина болуп саналат, анткени бул чет өлкөдө статистика боюнча рак, чел кабыктын рагы азайгандын себеби бар экен да. А бизде өлкөдө, биздин эле Кыргызстан жер жүзү боюнча жылына 600 000 ашык аял бул вируска чалдыгат экен. Ошонун арасынан эле 28-30% бул ошо баягы рак шейки маткиге өтүп кетип атпайбы? Негизи бул вирус баардык эле адамдарда кезигет, бирок бул иммунитети түшүп кеткенде, например, энеден балага, энеси чыгуу жолдору, чыгуу жолдору, эне өзү ооруп атса баягы төрөп аткан убакта балага да жугат экен. Анан биринчи кыздар жанагы турмушка чыгып жыныстык катнаш болгондо ошондо жугуп баштайт. Анан бул оорунун жугуу жолдору ошондо жыныстык катнаш жолдору гана деп гана түшүнөбүзбү, же дагы башка жолдор менен да жугабы? Жыныстык жол, энеси ооруса балага жугат. Анан гигиенаны сактабай, сауна, банияларда жанагындай мочалка, бритва, жанагы азыр кыздар жанагы эпиляция, анымалар кылып атпайбы? Ошол жерден дагы гигиеналык каражаттарды таза колдонбосо андан да жугушу мүмкүн. Бул вирустун негизи 190 түрү бар. Аялдардын эле жанагы эрозия шейки матки вызывать эткен вирус бул 3 түрү болуп саналат да. 16-18 түр бул высокоонкогенный деп саналат. Негизи бул вирус высокоонкогенный, орто онкогенный жана низкий онкогенный болуп саналат да. А 16-18 ошо именно аялдардын жанагы эрозиясын дарылабай көрүнбөй жүрө бергендиктен анан кийин жанагындай рак оорусуна айланып кетет. Ошон үчүн
мурун советтер союзунда профилактический алдын алуу кароо жүргүзүлчү да. Азыркы убакта андай кароо жүргүзүлбөйт. Ошон үчүн ар бир аял, болочок кыздар, эне боло турган кыздар кароодон өтүш керек. Бул кароодон гинеколог бир сыйра карап, цитология деген анализ алынат, мазок алынат. Анан если эрозия шейкада кандайдыр бир кооптуу маселе болсо, ал андан аркы текшерүүдөн өтүгө зарыл. Ал болсо квант 21 деген это ошол именно шейкадагы вирусту аныктай турган анализ бар. Анан цитология деп алынат. Ал болсо бир жылда бир кооптуу болуп ошону алышыбыз керек. Дилеже, мындай да суроо бар. Биз эгерде ошол вирусту жуктуруп алсак, биз кандай белгилер менен бизге билдирет бул оору? Кайсыл жерлерибиз оорушу мүмкүн? Бул негизи вирус адамга жуккандан кийин ал билинбей деле жүрүшү мүмкүн. Кандайдыр жана себептерден иммунитет улдай түшүп, ошондон анан кийин бул вирус уже өзүн башын көтөрө баштайт да, башкача айтканда. Бул жанагы жаман выделение келет, жыт болуп келет, катнаштан кийин кан аркылуу выделение болуп келет. Ошолорун баары тең аял киши ошонун баары тең өзү өзүн карап ошол ушундай кооптуу болгондо белгилер болгондо ал гинеколог врачка кайрылышы керек. Сизге мисалы үчүн айтайлы, бир жылда канча аял кайрылат ушул жатын моюнчасын рагы менен? Негизи Кыргызстан боюнча жатын моюнчасын рагы азыркы убакта экинчи орунду ээлейт экен да. Бул абдан эле көп. Бизге бир күндө 20 адамды көрсөк, ошонун 2-3 эле уже ошондой ооруга чалдыккан болот. Эми ал ооруга чалдыкканда эле анын баарын эле жаман ооруга айланып кетти деп айтпайбыз. Ошон үчүн аны биз обследование кылышыбыз керек да, жанагындай цитология деген эме, анан воспаление болсо аны лечение кылып, анан кольпоскопия деген аппарат бар. Ошол жерден жакшылап жанагы моюнчаны карап, ал жерден дагы анализ алып, анан дарыланат. Негизи эле бул вирус чыкканда деле вирустун көп өлчөмү болсо ошо кооптуу да, ал бара бара билинбей жүрүп анан жанагындай рак оорусуна чалдыгышы мүмкүн. Бул вирус менен кош бойлуу аялдарда деле жолугуп калышы мүмкүнбү? Эгер жолугуп калса, эгер бул кош бойлуу аялга баягы төрөт учурунда мындай кооптуу эмеспи деп? Боюнда бар аялдар деле вирус жуктуруп алышы мүмкүн. Жанагындай эле жөнөкөй эле сөөлгө окшогон аялдардын маткасында ошолорду көрүнгөндө эле көрүнүп турат. Ошондо биз аларды жакшылап тереңирээк изилдөө жүргүзөбүз. Дагы эле мазок алабыз, цитология алабыз. Эгерде кольпоскопиядан кооптуу болсо, биз аны онкогинеколог, бизде онкологияда адис бар, ошого жиберебиз. Калган онкологияда дарыланат. Калган ал жерден тереңирээк изилдөө жүргүзүп, ошол жерден кээ бирде алар местный кылып эле лечение кылып күйгүзөт. Же болбосо радикальный кандайдыр операцияларды жүргүзөт. Ал жерде адис өзү биз көзөмөлдөп турабыз, аларга жиберебиз, алар дарылайт. Кош бойлуу аял төрөгөн учурда кандай кооптуулук болушу мүмкүн? Аны кандай төрөй алабы өзү мындай өз эмеси менен же операция жолдору менен төрөтүп алыш керекпи? Эгерде жана айттым го, эгерде вирус көп өлчөмдө болсо, анда төрөп аткан убакта ымыркайга жугушу ыктымал. Ал дагы онкогинеколог жазып берет. Бул жерде вирустун аябай өлчөмү көп экен, анда кесарево сечение менен төрөтүш керек деп бизге кортунду жазып берет. Эгерде вирус организмде аз өлчөмдө болсо, анда өзү эле төрөйт деген бизге кортунду жазып берет. Жазып беришет. Сизге келген пациенттериңиздин канча пайызы ушул эме жатын рагы менен ооруп келишет?
акыркы стадиялар менен же бизде мындай эртерээк келип дарыланышабы? Бизде мен статистиканы мынча келди, мынчасы ракка айланды деп айта албайм. Бизге келип жанагындай текшерүүдөн өтүп, обследование кылып, вирус чыкса лечение кылып, быйыл экөө азыр вирус менен лечение кылып атат. Аларды 3 айда кайра биз текшерүүдөн кайра өткөзөбүз. Андайда бир жылда чыкса бирөө чыгат. Биз ошон үчүн мындай онкогинекологторго жиберебиз да, ошол жака жибергенде эле биз көп статистиканы мен айта албайм да. Мисалы үчүн 10 аял келсе, ошонун көпчүлүгү мындай өз убагында эле кайрылышабы же бизде жана өткөрүп ийип келишет го биздин адамдарыбыз ооруну? Ооба. Көбүнчөсү эле жанагы жаңы башталганда теринин катмары жаңы башталганда ал убакыт жаңы башталганда бир 5 жылга чейин ал жүрө берет, көп деле билбейт. Ошол убакта биз аны 3 айда келгиле, 6 айда келгиле деп аларды биз өзүбүз көзөмөлгө алып, биздин телефондорун алып, чакырып көзөмөлдөп турабыз. Бизде көзөмөлдөө болот экен, мындай вирустар. Ал эми бул вирусту жуктуруп алуу, мындай сактануу жолу кандай болот? Биз кандай сактансак биз бул вирусту жугузбайбыз? Бул вирусту жукпаш үчүн бул 5-6 жыл мурун жанагындай вакцинаны биз чет өлкөдөн заказ берип окуп, ошо биздин өлкөгө да келсе экен деген аябай биздин көйгөйүбүз болчу да. Анан былтыртан бери ковид болуп, вирус болуп калды, андан кийин бул вакцина келди дегенде бул абдан эле сүйүнүчтүү болду биздин өлкө үчүн. Бул абдан кымбат вакцина. Бул вакцинаны 11 жаштан жана 14 жашка чейин кыздар алса, булардын иммунитети уже бул вирус карата иштей баштайт. Булар кийин турмушка чыгып, болочок эне болгондон кийин бул рак шейки матки бизден кыйла эсе азаят деген үмүт бар. Ошон үчүн мектептерде азыркы болуп аткан эмдөөгө, ата-энелерге, мугалимдерге, бизге келген кардарларга биз баардыгын жакшы түшүндүрүп, бул вакцинаны алганга жакшы түшүндүрмө бергенге аракет кылабыз. А буга чейин деле ушундай болду беле бизде баягы 11 жаштан 14 жашка чейин же дагы бир курактагыларга ушул вакцинаны берүү боюнча? Жок. Бул биринчи Кыргызстан боюнча биринчи, бул эмдөө, бул эмдөө календарына милдеттүү түрдө киргизилди. Эми мындан аркысы 11 жаштан 14 жашка чейин бул милдеттүү түрдө болуп календарга киргизилип атат. Албетте бул ата-энелер өздөрү чечим чыгарышат да, албайбы же алабы. Ошон үчүн көп эле могу эмдөө башталгандан баштап, мына 19 ноябрдан баштап көп маалымат болуп атат да. Теле аркылуу, радио аркылуу көп эле бул маалыматты берип атат. Бирок бизге дагы көп кайрылышат, энелер кайрылат. Мына менин кызым ушундай, биз алсакпы, албасакпы деп. Анан биз түшүндүрөбүз. Мына чет өлкөдө бул вируска эмдөө алгандан баштап аларда моюнчанын рак шейки матки азайды. Ошон үчүн алганыңар оң деп биз аларды үгүттөгөнгө аракет кылабыз. Биздин Фучик поликлиника негизи шаар боюнча биздин калкыбыз аябай көп жыш жайлашкан. Эме жыш жайгашкан, биздин калкыбыздын саны да көп да. Бүгүн маалымат берердин алдында билсем, бизде 16 мектеп, 1 интернат бар экен. Ошолордун ичинен 6380 кыз эмдөөгө жазылыптыр да, бирок алардан 2300 кыз эмдөөдөн өтүптүр. Азыр дагы мектептерде эмдөө жүрүп атат. Ошон үчүн ата-энелерге бул эмдөөнү алганга сунуштайт элем. Бизде өлкөбүздө 300 миңге жакын кыз вакцина алыш керек экен. Азыр бир 100 миңге жакын кыздар вакцина алышыптыр. Анан бирок баягы коомчулуктагы ар кандай баягы ой пикирлерден улам биздин ата энелерибиз мындай каршы чыгып атыптыр да бул вакцинаны алууга. Буга көз карашыңыз кандай? Бул эми негизи эле биздин өлкөдө эмдөөгө көп эле ата эне каршы. Канча жылдан бери ошо эмдөөнүн аркасынан кандай деген
оорлардан биз айрылдык. Ошол эмдөөнүн убагында албаган үчүн азыр кандай оорлор күчөп атат? Азыр мисалы үчүн көп терапевттер деле, кээ бир врачтар анан бир коомдук бир активдүү адамдар деле ушул вирусту вакцинаны алууга мындай өздөрүнүн каршылоолорун билдирип атат да. Анан билим берүү министри саламаттыкты сактоо министрлиги анан врачтар көбүнчө мындай поликлиниканын врачтары мындай милдеттендирип атат да ата энелерди. Бул канчалык деңгээлде туура, негизи ата эне каршы болуп өзүнүн мындай өзүнүн баласына мындай вирус вакцина албай коюуга мындай укуктуу да э? Албетте ата эне өзү чечет да, эмдейбизби же эмдебейбизби деп. Негизи эмдеген деле туура деп ойлойм. Айтып атам го, Европа өлкөлөрүндө рак шейки матки негизи эле жок. Бизде бул сан аябай эле өйдө. Эмдөөнүн аркасындан биздин болочок энелер рак шейки матка көп оордан биз муну алдын алып атпайбызбы? Профилактика кылып алдын алуу эмдөөсү. Ошолордун иммунитети иштеп баштап биз бул оордан алдын алып бул оордан азаят деген үмүт бар да. Ошон үчүн мен врач катары, эне катары бул вакцинаны алганга үгүттөйт элем. Эгер биздин ата энелердин мындай өздөрүнүн мындай маалыматтарында бул тукумсуздук алып келет деген ойлор бар экен, буга канчалык деңгээлде туура бул? Бул тукумсуздукка эч кандай алып келбейт. Анткени бул вакцина вируска карата болуп атпайбы? Бул жанагы теринин катмарындагы вируска жазылып атпайбы? Кантип бул тукумсуздукка алып келет? Бул именно рак шейки матки болбогонго алдын алууга жардам берет. Бул тукумсуздукка эч кандай алып келбейт. Ал эми ушул коомчулуктагы ойлор мындай туура эмес маалыматтар берилип аткандай болуп атат экен да азыр ошондо. 112 өлкөдө бул эмдөө 5-6 жылдан бери эле жасалат экен. Ушул эмдөөнүн аркасынан жанагындай жакшы көрсөткүчтөргө жетип атат да башка чет өлкөлөр. Казакстан, Өзбекстан мында бизден мурун эле эмдөө башталыптыр. А бизде ушу келип акысыз эмдөө кылып аткандан кийин бул биз аябай сүйүнүч менен кабыл алып эмдөөгө катышканыбыз керек. А бул папиллома вирусу менен бул кайсыл курактагылар ооруйт? Бул папиллома вирус менен 15 жаштан 49 жашка чейин көп кездешет да. Баягы кыздар турмушка чыга электе, ошон үчүн программаны 11 жаштан 14 жашка чейин кыз турмушка чыкканга чейин мунун уже иммунитети ошол вируска карата уже иштей баштайт. Ошон үчүн бул көп эме турмушка чыккандан баштап 49 жашка чейин көп кездешет. Көп кездешкен. Ошондо 15 жаштан 15 жаштан 45 жашка чейин аялдар төрөт убагында көп кездешет. Көп кездешкен убагы ошол э, 15 жаштан 45 жашка чейинки эле. Ошондой эле бул сактануу жолдоруна ошондо вакцина алуу айтып кеттиңиз беле, вакцина алуу, ошондой эле гигиеналык тазалануу. Ооба, мына ошондой эле дагы баягы жыныстык катнаш учурунда презервативдерди колдонуу дагы жардам берет да буга э? Бул башка вируска вирустай болуп презерватив менен колдонгонго дагы жардам бербейт экен. Ошон үчүн бул жанагындай вакцина алганга себепкер болуп атпайбызбы? Башка жанагы жыныстык катнаш оорулар жукканда презерватив менен колдонсо ал оору жукпайт. Бул вирус презерватив менен деле катнаш болгондо бул вирус жугат. Ошон үчүн бул эмдөө эң негизги себеп аялдарга жардам бергенибиз бул вакцина алуу. Бул вакцина негизи Гардасил деп айтылат. Бул Америкада чыгыптыр. Бул именно жана высокогенный рак чыгарып атпайбы, ошо 16-18 штамм деп айтылат да, ошол именно ушул штамга карата жазалуучу вакцина болуп саналат.
Sizlerge atayın kayrılıp gelip ушул вакцинаны алгандар болобу сиздерге? Бул вакцина бизде биздин поликлиникада жок. Анткени бөлүнгөндө эле ар бир мектепке канча кыз бар, 11 жаштан 14 жашка чейин деп, бул сразу эле эмдөө кабинеттерине эле бөлүнгөн. Биздин поликлиникада жок. Берилген эмес э. Мектепте именно мектептерге эле. Мектептерге эле эмдөө кабинеттерине бөлүнүп, ал жердеги медайым бар, ал көзөмөлдөйт. Ар бир класстын санына карата бөлүнгөн дозасы. Биздин урматтуу Марва телеканалынын көрүүчүлөрү жана Насихат радиосунун угармандары, биз сиздер негизги маселе берүүсүн көрүп жатасыздар, көрдүңүздөр. Ошондой эле бүгүн биз мындан бир нече күн мурун баягы өлкө боюнча жатын боюнчасын рагына каршы 11 жаштан 14 жашка чейинки кыз балдарга милдеттүү түрдө берилүүчү вакцина боюнча сөз кылдык. Биздин студиябыздын коногу Бишкек шаарындагы номер 1 үй бүлөлүк медициналык борборунун врач-гинекологу Диляра Жунушова эже болду. Жакшы суроолоруңуз үчүн сизге рахмат айтам. Сизге бир 30 секундтук эркин микрофон берейин, өзүңүздүн оюңузду айтып калсаңыз болот. Негизи биздин өлкөдө азыркы жашоо шартына байланыштуу, миграцияга байланыштуу абдан эле элдерибиз өзүнө кам көрбөйт. Ошого мындай айтып кетет элем, ар бир болочок эне бир жылда бир барып гинекологтун гинеколог барып өзүнүн көйгөйүн айтып алдын ала болочок энелер анализдерин тапшырып жакшы если эне өзү дени сак болсо дени сак бала төрөйт. Ошон үчүн алдын ала турмушка чыгарда турмушка чыккандан кийин деле келип гинекологко бир сыйра көрүнүп көзөмөлүндө туруп пландап кандай витаминдерди ичиш керек, кандай тамактаныш керек ошонун баардыгын алдын ала пландаштырып келгендерине мен өтүнөт элем да. Азыркы негизи биздин калк өздөрүн карабайт. Бизге учетко келгенде кеч келишет. Эми ал түшүнүп атабыз, бирок баардык шарттар бар. Убагында келип, анализ тапшырып, көзөмөлгө туруп, биздин кароосузга өткөнгө ар бир учетто турган аял өзүнүн шартына карата келип турушун каалайт элем да. Рахмат Дилерже, келип бергениңиздерге. Бүгүнкү эфир биздин телекөрүүчүлөр үчүн жакшы бир пайда алып келет деген ойдомун. Келип бергениңиз үчүн чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер менен мен коштошомун. Саламатта туруңуздар.